Арыбаңыздар, агайын, айтайын дагы жаңылык. Калкка газал айтканды калабыз абдан сагынып. Уулуң ардап бергенге убакыт турат табылып. Чындыктың айсам угулат чыгыш батыштан жаңырып. Кемсинтүү зомбулугуна азыр көп киши жатат кабылып. Алсыздың акмак демитет, адамды жаман кейитет. Өзүнөн төмөн караган өлчөмү сени кемитет. Кемпайланып бирөөнүн кемчилик жерин көрүшөт. Кайра ошого жараша кайманаң атты беришет. Баланчадай деп мазактап, басынтып сүйлөп желишет. Ичиңе сактап жутуп кой, иттер үрө беришет. Ошо кербендер жүрөңө беришет. Сарсана кылып бирөөсү сакалыңа ой асылат, макалыңа асылат. Мансап күтүп калды деп макамыңа асылат, чапаныңа асылат. Жоолук салсаң башыңа жоосундай сага катылат. Куда болсоң бир күнү кулду куруп чакырат. Кызык экен моногу, кыздагы гайы болобу? Куткусуң мынчаң арыксың, курсагыңдеги тоёбу? Укпайт экен кулагы, комузчу сенден чыгабы? Карадалы деп айтат, өтүп кетсе курагы. Кастык сөз айтып турушат, каралашып урушат. Көз караштарын элдердин көз жабы менен бурушат. Бир кемчилик кетирсең болгон жакшылыгыңды анан бир эле күндөн унутат. Кеңирчи десе терикпе, батышчыл десең желикпе, до конца десе эликпе, түндүк түштүк деп кемикпе, жан жумбаш десе дароо эле жүдөп түшпө кейишке. Баарына көзүң чыдап кой, ошо барасыңа бир күнү бейишке. Урушпаң уулду эшектеп, урушсаң уруш эй чечектеп. Барктабайсаң жарашат, баарысын ушул чечет деп. Ташкара деле өтөнү алып барып көлгө салгыла, аласы түпкө жетет деп. Орой мамиле кылыптыр, оорусу каптап кетет деп. Кийин ыраазы кылган жеңи жок, ошоңур менен элдиң эй жетектеп. Канай батырга бир кезде салбар аялың ой жакпаган. Салбарың эркек төрөсө тайкелерине жеткирип, таласка алып барып таштаган. Кийин Канай батырдын үмүтүн салбардын уулу актаган. Байырлаган көч башын Байтек батыр баштаган. Салбар деп кемсинткендигин Канай кийин айтпаган. Байтекти тапкан салбарын ошо баалап Канай ой мактаган. Сын такпаң адам жүзүнө, сын айтпаң адам эй тилине. Арулугун талкалап, асылба туткан динине. Жан дүйнөң алсын ырахат, жакшы иштериңдин бирине. Кемсинтпей адам баласын, кебетесин карасын. Ар кимдин тартпай маласын, айыктырсын жарасын. Күнөөлөбөй башканы, гүлдөсүн өздүк талаасын. Басмырлап жамандаганды азыр бардык жерден табасың. Кадырлабасаң жакшыны, калкымдан чыгып каласың. Кууланам десең сен анда Кудайга кантип жагасың? Табынсын мейли башкага, таза болсо жан дүйнө, талантын баалай аласың. Булганыч болсо сезимиң, бууданды буттан чаласың. Бар нерсени жок десең, анда батаны кантип ой аласың? WhatsApp, Facebook, YouTube'дан башаламан чукушкан. Ач калган чөдөй топтолуп, адеби жок тытышкан. Адамдын түрдүү деңгээлин амалга карап бычышкан. Кызыкпай сокур чычканга кырандар көккө учушкан. Кузгун болбой бүркүт бол, ошо кургалбайсың эй утуштан. Бар жашооң болсун өрнөктүү, балыгы. Элең эл көрктү тартыша бербей сыйлап кой, таянбай калат бөйрөктү. Ой тобу битке теңелип, анан отко салбагын көйнөктү. Ой тобу битке теңелип, ошоң отко салбайлык көйнөктү.